Баткен токой чарбасы Айгүл таш жаратылыш паркын 3 жылдык мөөнөткө жапты. Жыл сайын апрель айынын орто ченинен тартып, ички жана сырттан келген жүздөгөн туристтер бул аралыкта Айгүл гүлүн көрө алышпайт. Сейрек гүл көрүүчүлөр тарабынан үзүлүп, жетевленди деп калбай санын көбөйтүүгө шарт түзүлөт. Ага карабай айрым жетекчилик кызматтагылар тарабынан убактылуу жабылуусуна бут тосуулар да болгонун токой чарбасынын башчысы билдирди. 5-6 жылга жабабыз дедик, энди 3 жылга деп сүйлөшкөнүбүз. Бул Айгүлгө келгенде 1 ай болсо да сезондо элдер бул жерге келип bayağı kafelerini açıp şaşılık bir aşkı kofelerini satıp içine cumuş kılganın bilesler Batken'de ne gizli 80% kelişte geçin o miktar Kırgızistan'ın kalgan regionundan aşağı uruk tuğandarını hep geliyoruz digenin primo agresiya bol olsa da uşunda sözler çıktı eme boludu pretenziyalar boludu ne gizliden cergülüktü kalk caratılışta düşüngön adamlar bu mirapriyatiyaya iki koldop koldop zav oldu. Айгүл тоосу жайгашкан Карабула айылынын тургундары токой чарбасынын мындай чечимин кубатташууда. Гүлдү көргөнү келген айрым жарандар аяр мамиле жасабай, үзүп кетип жатышканын айтышты. Мындан ары туристтер үчүн атайын шарттарды түзүп, андан соң гана уруксат берилиши керек дешет. Өзү кызыл китепте турган гүл. Барган сайын элдер канча айтсаң дагы урдап кетет экен, жулуп кетет экен. Гүлдү кара, өзү жоголуп кетип атат. Парник кылсаң парниктен дагы урдап кетет. Ошон үчүн 3 жыл эмес, даже керек болсо көбөйүш керек ошону. 5 жыл. 10 жылга чейин созуп, бул жерди жакшына кичине туризмди өнүктүрө турган, Баткенге кичине салым кошо турган жер болуш керек. Силерге келгенде элдер отура турган жерлер болуш керек, тамактана турган жерлер болуш керек. Анан эстешки бир жакшы жактарын оңдош керек. Баткен токой чарбасы Айгүл таш жаратылыш паркын көрктөндүрүп жатканын маалымдады. Бак тарактардын көчөттөрүн тигип, Айгүл гүлүндө атайын жайларда көбөйтүп жатышыптыр. Жалпылап айтканда туристтер үчүн жагымдуу шарт түзүп, гүлдү үзүп албагыдай жайларды да даярдап жатышканын айтышты. Токой чарбанын күчү менен ушул аймакка биз азыр 5 гектарга жакын жерге мисте отургуздук. Ошондой эле бир 3 гектар жерге Айгүлдүн уругун чачтык. Уругу өтө жакшы акыбалда чыкты. 2-3 жерде ушундай бия түрдүлүгү ушундай жерде питомник кылдык. Ошентип Айгүлдүн санына 3 жылдын ичинде көбөйткөнү аракет кылтабыз. Туристтер келип турду. Билесиңер, Тажикстандан, Өзбекстандан, былтыр Англиядан келди, Голландиядан келди. Кызыккан эл көп. Ошого Айгүл менен прямой контакт кылбай, ушул ограждениега азыр проекттерди даярдап атабыз. Бир жерге бир панорама кылып көрүп, элдер көрүп кете турган кылып атабыз. Ошонун барга убакыт керек. 2009 жылы Айгүл гүлү өскөн тоо 253 гектар аянты менен атайын корукка алынып, айланасы тосулган. Андан бери атайын долбоор менен тамчылатып суугаруу тутумдары курулуп, көчөттөр тигилген. Ал долбоор ийгиликсиз болуп тигилген дарактар куурап калган. Токой чарбасы кайрадан көрктөндүрүүнү көздөп жатат. Тилекке каршы ошол курулган суу сактагычтан жогоруда турат. Алар иштен чыккан айылдан сууну алып келип толтурмакчы. Мунун айылдын элдери сууну бербей койгон, суу тартыш өздөргө жетпейт. Ошонун себебинен азыр көчөттөр куруп, арашениянын эмеректери бар, эскирип жокко чыгып кеткен. То есть ошол кылган аракеттер бар болгону бир могу тосмолор калган, калган эчтемеси ишке ашкан жок. Биз уже азыркы күнгө ушул трансформатор маселесин чечсек, скважина коюп, ушул суу чыгарабыз деп турабыз. Бул 3 жылдык, 4 жылдык проект. Айгүл гүлү мындан 45 жыл мурда эсестердин кызыл китебине киргизилип, андан соң 2004 жылы өлкөнүн коргоосуна алынган. Бою 1.5 метрден 1.5 метрге чейин өсүп, уругунан чыккандан кийин 7 жылда гүл ачат. Илимий аталышы Эдуардтын чаар гүлү деп аталат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.